Кыргызстанда акыркы күндөрдө интернет жана алдыңкы үлгүдөгү байланыш маселелери боюнча эки ири конференция болуп өттү. Ага катышкандар кыргыз адистеринин деңгээли бир топ жогору экенин көрсөттү. Алар кээде Бишкекте отуруп интернет же байланыштын башка тармагындагы дүйнөлүк ири компаниялар үчүн иш аткарат. Ошол эле учурда өлкөнүн жалпы мамлекеттик деңгээлдеги маалымат коопсуздугун камсыздоого келгенде талаптуу адистер жок болуп чыгат. Бийлик болсо мамлекеттик маалымат коопсуздугун коргоо деп негизинен кайсы бир купуя сырларды өз жарандарынан жашырууну жана алардын телефон сүйлөшүүлөрүн тыңшоону гана түшүнөт. Аны менен катар баардык байланыш тармактары чөтөкөлүк уюмдар үчүн ачык. Колдонулган аспаптар менен ыкмалардын баары болсо чет өлкөлүк. Ошондуктан жалпы маалымат коопсуздугу деги эле корголобу деген суроо пайда болот. Маселеге Алтынбек Беделов токтолот. Каждый лишь расскажет свою версию. Если вы хотите правды, ищите ее своими силами. Бул интервью Викиликстин автору Джулиан Ассанждын ролун ойногон каарманга таандык. Улуубритания жана Бельгияда тартылганы 5-чи бийлик аттуу тасма дүйнөдөгү бардык маалымат каражаттарынан көбүрөөк сырдуу кабар тараткан. Викиликс сайтынын кантип пайда болгонун көрсөтөт. Кино сынчылар бул тасмада бардык чындык көрсөтүлгөн эмес деген тыянакка келген. Бирок бул тасмадагыдай окуяларды чагылдырган атайын репортаждар деле көп. По всему земному шару начнутся бунты. В крупных городах люди пойдут громить органы власти. Население беднейших регионов планеты возьмется за оружие. Правительствам большинства стран мира придется бежать или вводить войска против собственного народа. Эгер АКШ-нын атайын кызматынын мурунку кызматкери Эдвард Сноуден же Викиликстин автору Джулиан Ассанждын колундагы сырдуу маалыматтар интернетке жарыяланса, бүткүл дүйнөлүк ичара согуш чыгат. Аларга мамлекеттик чыккынчылык кылды деген айып менен издөө жарыялады жана күнөөлөнгөндөр ар башка мамлекеттен башпайнек сураганы менен бир дагы журналист менен кезиккен эмес. Сноуден менен Ассандж интернет булактарына билдиргендей, алардын өмүрүн колундагы сырдуу файлдар гана сактап турат. Бирок эч бир хакер азырынча ал маалыматтарга жете элек. Атайын репортажда болсо, сырдуу маалыматтын бир тамгасы үчүн АКШ миллиондогон доллар берүүгө даяр деп айтылат. Речь идет о сотне миллионов долларов за один символ. Почему цена вопроса настолько высока? Сноуден америкалык жана англиялык атайын кызматтарга таандык кибер тыңчылык кылуу программалары жөнүндө билдирген. Дагы бир мисал 2013 жылы 23 апрелде Сириянын электрондук армиясы Twitter аркылуу Associated Press агенттигинин сайтын бузуп, АКШнын өкмөт үйүнө кол салып болду. Президент Обама жаракат алды деген маалымат тараткан. Бул жаңылык интернетте 3 мүнөт гана турганы менен АКШнын ири акционердик компанияларын бириктирген фонддук индекстин капиталы 136 миллиард 500 миллион долларга түшүп кеткен. Мындай жагдайда Кыргызстан өзүнүн купуя сырларын коргой алабы деген суроо жаралат. Бул тема Бишкекте кибермейкиндиктеги маалыматтык коопсуздук деп аталган эл аралык жыйында талкууланды. Кыргыз өкмөтүндө каражат, тажрыйба жана кадр тартыштыгы күч. Ошондуктан өкмөт кибермейкиндиктеги коопсуздукту камсыздоо милдетин ЖКК, ШК же тынчтык үчүн өнөктөштүк уюмдарына жүктөп койгондой. Ыкчам изилдөө иш чаралар системасын киргизүү боюнча мыйзам долбоорун УКМК 2012 жылдан бери сунуштап келген жана парламент аны үстүбүздөгү жылы бекитти. Бирок керектүү жабдууларды кошуна өлкөлөргө таандык операторлор орнотту. Башкача айтканда уюлдук операторлор кардарлардын жеке маалыматтарын өз каражатына топтоп тартип коргоо органдарына берет. Кандайдыр бир кылмышты кыла турган шектүүлөр болсо же болбосо ошого жетиштүү деңгээлде далилдер болсо, бул органдар сотко кайрылып, ошол соттун уруксаты менен дагы мына ушул алдын алуу иш чараларын жүргүзүү үчүн тыңдоолорду жүргүзөт да. Бул системаны киргизүү аракеттери коомдо жана парламентте кызуу талкуу жараткан. Анткени телефондук сүйлөшүүлөрдү тыңшоо адам укуктарын чектегенге барабар. Уюлдук операторлор да ошентип эсептейт. Мы всегда говорили о том, что операторы. Биз ар дайым байланыш операторлары бул системага кошулуу үчүн мүмкүнчүлүк түзүп берүүгө даяр деп айтып келебиз. Оперативдүү иштер жүргүзүлгөн аппараттык комплексти орнотууга макулбуз. Бирок соттун токтомун көрүп, кимди тыңшап жатканын билүү менен техникалык жактан жардам берүү сыяктуу нерселерди жасаганга болбойт. Себеби иликтөө иштерин жүргүзүүнүн ыкмасы жана тактикасы мамлекеттик сыр болуп эсептелинет. Мамлекеттик сыр болуп эсептелген иш чараларды аткаруунун ыкмасын УКМК өзү коомдук талкууга алып чыкты. Бирок ал үчүн эч ким жазага тартылган жок. Эгер купуя сырлар коомдо эркин талкууланса, өлкөнүн коопсуздугун ким камсыздайт? Биз бүгүнкү күндө бир дүйнө боюнча, Азия боюнча бир вирус кирген болчу, маалыматтарды жыйнаган атайын статистиканы.
ал вирус бизде бар. Ал вирус биздин Кыргызстанда ар бир компьютерге кирип өткөн. Ал боюнча эч ким унчукпайт, анткени ал вирус экенин да билишпейт да көп учурда специалисттер. Ошонтип биздин мамлекетте бүгүнкү маалыматтык коопсуздук жакшы сакталбайт, стандарттарда ишке киргизилген эмес. Ал маалыматтык коопсуздук кандайдыр бир деңгээлде банктарда эле бар. Баш мыйзамдын биринчи беренесинде Кыргызстан суверендүү, демократиялык, укуктук, динден тышкары социалдык өлкө деп жазылган. Бирок өлкөнүн коопсуздугун УКМК башка мамлекеттин эсебинен алынган жабдуулар менен сактап жатканы кандай? Жеке менчик уюмдардын эң биринчи максаты киреше табуу. Ошондуктан алар телефонду тыңшоо учурунда алынган маалыматтарды алар сатпайт деген кепилдик жок. Өкмөттүн кээ бир мындайча ыплас кызматкерлери дагы өздөрүнүн жумуштан пайдаланып, жанагындай тийиштүү маалыматтарды башка мамлекеттердин кызматкерлерине берген учурлар дагы көбөйүп кетти. Ошон үчүн бүгүнкү күндө Кыргызстан мамлекетиндеги жогорку бийликте иштеген чиновниктердин көбү маалыматтарын толук сактап, ошолорду ар кандай саясий же болбосо криминалдык структуралардын оюндарына аралаштырбайт деп кепилдик бериш абдан өтө кыйын болуп сезилип турат. Жарандардын биометрикалык маалыматтары да электрондоштурулууда. Аларга да хакерлер ээ болушу ыктымал. Дүйнөдөгү 4000ден ашуун экстремисттик маанайдагы интернет сайттардын түзүүчүлөрү кыргыз жарандарынын маалыматтарын өз максатында колдонбойт деген да кепилдик жок. Ыкчам иликтөө иш-чаралар системасы кабылана электе деле мамлекеттик кызматкерлердин телефондук сүйлөшүүлөрү интернетте жарыяланып келген. Мамлекеттик сырды түзгөн, мамлекеттик сырдын кандайдыр бир чет бучкагын чыгарып, биздин потенциалыбызды, аскердик потенциалыбызды жана башка энергетикалык потенциалыбызды, ушуга окшогон потенциалдарыбызды, биздин келечек ой пландарыбызды мындай бир башка жакка чыгып кеткен учурлар болду. Мына ушуларды дагы биздин мамлекет мыйзамдуу түрдө чектөө коюш керек. Кибермейкиндиктеги маалыматтык коопсуздугун Кыргызстан сактап жатат деп айтуу азыр дээрлик мүмкүн эмес. Бир интернет сайтын жабыш үчүн бир топ убакыт кетет. Тартип коргоо органдары прокуратурага кайрылып, сот чечим чыгарып, анан ал сайт жабылгыча тараган маалымат өз максатына жетет. Ал эмес стратегиялык маанидеги мекемелердин интернет булактары да жетиштүү корголгон эмес жана өкмөттүк сайттарда бузулуп жатат. Киберкоопсуздукту мамлекет өзү камсыздаш керек. Канча өнөктөш болсо да, башка мамлекеттерге баш ийген компанияларга ишенген жакшы эмес. Аман Бакиров, Алтынбек Беделов, Манас Бакешев, НТС, Жумалак.